Азыркы кезде Кыргызстан боюнча 23 больница курулат. Мына бүгүн 24- больницанын курулушу башталат. Бул жерде бизде трансплантология центри болот. Бул жерде, билесиңер, эки этаж нефрология болот и гемодиализный центр болот. Азыркы кезде реабилитационный центрдин ремонту башталды. Бүгүн бул жерде трансплантология центринин беш этаж подвалы менен алты этаж имараты курулат. 250 койка болот, операционный болот. Трансплантация органы болгондон кийин үч бул жерде отделение болот: бөйрөк алмаштыруу, боор алмаштыруу и костный мозг алмаштыруу. Ошол эле кезде бул жерде куруп атканда баардык условиясы менен болот. Кудай буюрса, ушул жерде дагы жүрөк алмаштырууга отделенияны куруп атабыз. Акчанын баардыгы биз реформа кылып, экономия кылган Минздравдын эле акчасынан, бюджеттен же башка жактан акча алган жокпуз. И мынакей биздин бүт баары жакшы болсо, ушул больницалардын баардыгын 25-жылы бүтүрө баштайбыз.